Transport жана коммуникация министри Тилек Текебаев башкы прокуратура тарабынан Кыргыз автожол мамлекеттик ишканасын текшерүүдө 40,8 миллион сом жеке кызыкчылыктарга колдонулганы тууралуу маалымат боюнча үн катты. Күн мурун башкы прокуратура кадам жай чечме жолун асфальт бетон төшөлмөсүн оңдоо иштерин жүргүзүүдө 40,8 миллион сом жеке кызыкчылыктар пайдаланганын билдирген. Министр Тилек Текебаев жогорудагы аталган 40,8 миллион сом боюнча тергөө амалдарынын жыйынтыгын күтүп жатканын билдирди. Бул иш мен министрлик кызматка кришкенче болгон экен. Ошентсе да көзөмөлдү күчөтүп, жоопкерчиликтүү мамиле кылабыз. Дагы бир жолу айтып кетким келет. Жогорудагы 40,8 миллион сом боюнча ноокат жолун оңдоо иштерине тиешеси жок. Эске салсак, Кыргыз автожол мамлекеттик ишканасына аз убакыт мурда эле жаңы директор дайындаганбыз, деди ал. Текебаев кызматка келгенден кийин Сосновка жана Каракөл шаарындагы посттору видео байкоо орнотулганына токтолду. Жыйынтыгында быйылкы жылдын биринчи кварталында былтыркыга салыштырмалуу Сосновка постунда акча чогултуу 49%, Алеми Каракөл постунда 39% өстү. Салмак габариттик текшерүү пункттарында көзөмөл күчөгөндөн кийин 2022 жылга салыштырмалуу быйыл түзүлгөн протоколдордун саны 299%, Алеми айып пулдар 253% өстү. Башкача айтканда, акчалар сол чөндөккө эмес мамлекеттин казнасына түшүп баштады. Салмак габариттик текшерүү пункттарынын баарына видео байкоо орнотулат, деди.